Эркектердин эң чоң престиж деп коет муну психологияда, муктаждыгы бул аялдын баш ийиши. Бул динде да бар баш ийиши. Ал кандай решение чыгарса, кандай болбосун, ошонун артында, за его решение деп коет, анын решениясынын артында туруу. Баш ийүүсү кандай болбосун, анын, ооба, катачылыктары болот, күнөө иш кылат, билбей калат, кабыл алуусу ошондой абалы да. Мындайча айтканда, ошол абал мүмкүн жок болуп турмушка чыкты ал айым. Көзүндө жанагы бир туура эмес ишти кылды күйөө, күнөө иш кылды, адашты. Анан жанагы аялдын көзүндө күйөө алсыз болуп калат. Неге мен ушундай кылып атса, мени коргобой атса, адилетсиздик болуп атса, мен муну уважать этишим керек, урмат кылышым керек, баш ийишим керек, муну колдошум керек, артында турушум керек дейт дагы. Мен практиканын негизинде айтып атам, көптөгөн консультациялардын негизинде. Анан ал уважать этпей коет, укпай коет. Ооба, тилинде айта берет: мен сени угам, мен сени колдойм, урмат кылам. Бирок жүрөгүндө жок, жүрөгүндө боль бар.